Өзүңүз шайлоо эмне чечим чыгардыңыз? Ортодо жүрөсүз, эмне болуп атат? Сиздики кайсы район? Сиздики район кайсы эле? Эме да, сен Свердловский да? Биздики бул жактан койсок, Свердловский. Ал жактан койсок, өзүбүздүн ушул Телеком Жапалак. Телеком Жапалак. Аяктан күчтүүрөөк, а, тияктан, а? Жактан күчтүү, жактан. Терден күчтүү да, тердегилер билет да. Жактан күчтүү. Бирок тиги байлар азыр дагы деле ошо байларга көп шанс дейт, а? Бүткөндөн кийин эки болуп бүтөт да. Ошон үчүн койгондор деле утат, койбогондор деле утат. Баягыдай болуп кетиши мүмкүн, а? Элдер көп мындай эмелер, нааразычылык көп, а? Мен эч ким ыраазы болбойт бийлик. Анан бүтө да сындырып атыптыр, мындай болбойт да. Эскилерди баардыгын эле алып туруп атыптыр. Адашып кетип атат уже. Ар нерсенин чеги бар да. Алла Таала өзү судья да, кыямат жообуна берет. Мейли, жана лишний ашыкча байларды барго, зорлук кылат да. Слишком жеп алган да, шайласактар. Ошолор бюджетке берсин да. Бирок жанагы майдаларга тийбеш керек да, орто байларга тийбеш керек да. Орто байларды, ошолордун атын сатып эле, бирактагыларына кыйнап койду. Билдирбей элечи. Ошого эме көп зулумдук кыла бергенде ител жакшы болбойт. Анын үстүнө эме бүт сындырылгандардын баары топтолуп кетиши мүмкүн да. Ошондой. Кандай? Буга чейин деле ошондой болуп келатат го. Анан жаман болот да. Лишний ташип жаман болот да. Малдары менен. Чогулуп барып эле муну же ошо өлтүрөт, же ошо башка неме болбой калат да. Мен мисалы элине кызырга тийбеш керек да. Коомдары бар. Мына силердин аркаңарда эл бар. Мынча эле күнүгө камайт экен да, күн сайын. Андай эмес, мамлекет андай эмес да бул. Тазалаш да мамлекетчи. Арбай кылыш керек, Далилдеш керек. Далилдеш керек да. Мындай, мисалы, эмеге алып кетип атат да, заблуждение, адашууга. Заблуждение алып кетип атат. Кирдик.